чындыгында круглый стол деле эмес, конференция деле эмес, просто неформальная встреча. Неформальная встреча. Бул жерде неке Горкеңештин өкүлдөрү келип отурат, биздин Жалал Абад шаарынын структуралын өкүлдөрү келип отурат, жаранды коомдун өкүлдөрү келип отурат. Биздин бүгүнкү жыйындын негизги максаты август айында Адил Дуртукулов баштаган жамаат келип, бул жерде биздин шаардын көйгөйлөрүн сюжетке тартып кетишкен. Мына ошол сюжет менен таанышсак, бүгүнкү күндө бизде Жалал Абад шаарында кандай көйгөйлөр бар. И сюжет бүткөндөн кийин, көрүп бүткөндөн кийин, биз ошол сюжеттин үстүндө биргеликте, сиздер менен биргеликте биз ушул көйгөйлөрдүн кайсы бирин чече алабыз деген темада талкуу жүргүзөбүз. Анда кыскача болсо дагы бир сыйра өзүбүздү тааныштырып өтүп кетсек, чтобы кимдин ким экенин билип алганычы. Менин атым Исламбек, фамилиям Абдуллаев. Мен Жалал Абадтагы жаранды коомдук колдоо борбору деп аталган коомдук уюмда иштеймин. Биздин коомдук уюм 1996 жылдан бери жумуш алып барып келе жатат. Ар кандай социалдык, экономикалык долбоорлорду, көйгөйлөрдү чечүү максатында долбоорлордун үстүндө жумуш алып барабыз. Бүгүнкү күнгө чейин уже так эсимде жок, өтө көп долбоорлорду ишке ашырдык. Алардын бардыгы мамлекетибиздин өнүгүп өсүүсүнө багытталган, жарандардын социалдык, экономикалык көйгөйлөрүн чечүү максатында алып барылган жумуштар. Сиз өзүңүздү тааныштырып өтсөңүз. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Мен Жалал Абад Адалдык мекеменин юристи болом, атым Улан Темиркулов. Саламатсыздарбы? Менин атым Гүлмира Кудайбердиева, шаардык кеңештин депутаты. Саламатсыздарбы? Мен Уларкан Жакыпжановна, шаардык кеңеште депутат. Саламатсыңарбы? Нургүл Жолоева, Аймира коомдук уюмунун иштейм. Саламатсыздарбы? Жапарова Бактыкан, Справедливость адам укугун коргоо уюму. Биздин уюмдагы Жалал Абад областы боюнча 1994 жылдан бери өз ишин алып барат. Бизде кыйноолорго каршы жана үйдөгү зордук, зомбулукка и мыйзамсыз кармоолорго содержание ушул каршы иш алып барабыз. Саламатсыздарбы? Мен Жалил Сапаров, журналист. Саламатсыздарбы? Жалал шаардык жол башкармалына келдим. Ошол жерде иштейм. Атым Али Мухаммед. Саламатсыздарбы? Атым Марат, Жалал Абадтын шаарынын тургуну болом. Не деп койсом? Активист. Бекерчи, бакыт айткандай. Рахмат, чоң. Анда биз сюжетибизден баштай берсек, жашап ушул жерде чоңойгон жаран катар анча-мынча бул жердеги көйгөйлөрдү мен деле билчү эмесмин да, чындыгындачы. Бул жерде карап көрсөк, проблема көп экен. Өтө эле көп экен шаарыбыздачы. Бирок азыркы анча-мынча бул жерде айтылган проблемалар уже чечилип калды. Мынакей буквально 1,5 ай, 2 айдын ичинде бул проблемалар уже чечилип калды. Ошолордун бири азыркы акыркы парк жөнүндө, эки парк жөнүндө айтып кете турган болсок, ал жердеги частниктерге берилген 2 кафе бар болчу, аларды жокко чыгарышты. И бүгүнкү күндө бузуп полностью бардык нерселерин алып чыгып кетишти. И кече жакында эле бардыгыбыз күбө болдук. Российско-кыргызский фонддун өкүлдөрү менен биргеликте Жалал Абад шаарынын мэриясы ошол жерде совместно чоң бир экопарк кылууга, парк дружбы народов болду. Ошондой чоң парк боло турган болду. Бул уже чечилип калды да. И кудай кааласа мынакей 1 жыл, 2 жылдын ичинде ошол жерде эң сонун шаарыбызга келген конокторду алып барып ошол жерде көрсөтүп, сыймыктан мактана турган парктардын бирине айланып калды деп ойлоймун да. Андан сырткары башка проблемаларды өзүңүздөр көрдүңүздөр. Чындыгында көйгөй жок эмес, көйгөй бар. Мисалы үчүн мени ойлондуруп аткан көйгөйлөрдүн бири 23 миллион сом жергиликтүү бюджеттин эсебинен каражат сарпталды дагы, бүгүнкү күндө бирок муниципалдык базар дагы деле эч ким жок да. Мен кече жакында барып кирип көрдүм, эч ким жок экен. Буквально кол менен эсептей турган болсок, бир 8-9 эжемдер олтурат. Ал эжемдер неге кылып отурат билбеймин да. Бири-биринен соода кылып атышабы, же эмне кылып атышат. Бирок адам барбаганы действительно проблема да. 23 миллион чоң каражат. Ошончо колдонулбай жаткан зданияны баштан ремонт кылып чыгышты, инфраструктураны түзүп беришти, бирок элдердин барбай атканы действительно өкүндүрөт да.
Анан ал проблема бар екен. Кыскасы проблема Жалал Абад шаарыбызда жок эмес, көп эле екен. Бирок ошол эле мезгилде тротуарларды айтып аттык эле, ошол тротуар маселелери дагы бүгүнкү күндө чечилбей эле калдыбы деймин да. Анткени шаар боюнча өтө көп тротуарлар, жолдор республикалык бюджеттен бөлүнгөн 2 миллиард каражаттын эсебинен ал жумуштар аткарылды да. Аткарылган нерсени аткарылбады десек болбой калат да, чындыгында ал нерселерди айтышыбыз керек. Эми биздин бүгүнкү күнүбүздүн чогулушубуздун негизги максаты биздин долбоордун алкагында биз өзүбүз жакшы натыйжа көрсөтө алдык. Жергиликтүү кеңештин менен биргеликте, мэриянын өкүлдөрү менен биргеликте жана жарандык коомдун өкүлдөрү менен биргеликте жумуш алып бара турган болсок, биз жакшы эле жыйынтыктарга жетише алат экенбиз да. Жакшы натыйжаны көрсөтө алат экенбиз. Аны мынакей биз өзүбүздүн НЖИдин долбоорунун алкагында жолдордун сапатын жакшыртуу деп аталган долбоорду ишке ашырдык и ошол долбоордун алкагында айтып жатамын да. Анткени независимый экспертти биз киргизе алдык и жыйынтыгында Шопоков көчөсүн кайта поставщиктин өз эсебинен кайта башынан бузулган жерлерин, участоктарын кайта башынан кылдыра алдык да. Биз бүгүнкү күндө ойлонуп атканыбыз, келиңиздер, дагы башка көйгөйдү карап көрөлү, шаарыбызга тиешелүү. И биргеликте ошол проблеманы чечүүдө биргеликте аракет кылып көрөлү. Дагы бир жакшы жыйынтыктарга жетише алат болушубуз керек деймин да. И азыр бул жерде чогулуп турганыбыздын негизги себеби мына ушул. Балким актуальный бир проблеманы тандап көрөлү дагы ошол проблеманын чечилишинин үстүндө биргеликте жумуш алып барып көрсөк, кандай деп ойлойсуздар? Бул башында эле айтып өттүм, неофициально. Ошондуктан өзүңүздөрдүн оюңуздарды тартынбай эле айтып деп кайсыл проблема бар бүгүнкү күндө биринчи очередте чечиле турган. Азыр мен көрүп отуруп, азыр сюжеттичи өзүм шаарда айланып жүрүп дагы бир нерсени байкадым да, бир проблема чечилиши менен ошол эле чечилиши башка проблеманы бизде жаратып атат да шаардачы. Мисалы үчүн ошол эле жол тротуарлар бүтүп атат, аябай жакшы. Бирок ошол расширение, тротуар жасайбыз деп атканда көп жылдан бери эгилген, 30-40 жыл өсүп, 20 жылдан бери өсүп келаткан дарактар кыйылып атат да. Жолдорубуз эки жагы ачылып, көлөкө жок болуп калып атат да. Бул мен как пешеход, велосипедист катары айтып кетем, себеби биз Жалал Абад шаары резко континентальный климат, жаз бизде жаз өтө ысык болот да. Анан кийин мындай же велосипедчи бассак, жүрсөк, көлөкө жок, аябай ысык да. Кийин бизде не это дейт, не эле проблема пробка. Мисалы үчүн жөө баса турган жерге дагы биз машина менен же маршрутка менен барабыз да. Себеп жайында ысык, башыңдан өтүп турат, 500 метрге дагы баскың келбейт да. Ошол жол маселеси, тротуар маселеси чечилип атат. Бирок ошол эле заматта дарактар кыйылып, көлөкө жок болуп, шаар чаң болуп атат да. Ошол могул жерде кеңештин өкүлдөрү отурат, мэриянын өкүлдөрү болсо керек. Ошол маселени да караштырып койсо, озеленениянычы. Өзү көрүп атабыз, Бишкекти примерде көрүп атабыз, кандай болуп атат. Бир мэр Дровосек деп наамга коонду тоже. Ошол бир маселе азыр байкаганымда, аз дагы айтып берем маселелердин, проблемаларын. Мен ол жерде жаңы базар боюнча бир немени көңүлөрдү бургум келет да. Эл келиш үчүн ал жерге элге шарт түзүп бериш керек. Биз ошо мэриясына да кайрылдык, ошол базарда ачкандарга да кайрылдык. Кайсы базарга барсаңчы 4 тарабынан баягы көчө бар да, адамдар бара турганчы. Бул жерде бир эле кире турган жол бар, экинчи чыга турган жол жок да. Ошону биз айтканбыз, ошол биз жашап аткан көп кабаттуу үйлөргө жакын. Ошол жерден мурда көчө болгон. Ошол көчөнү жаап, ошол немени алып алгандагы өзүнө огород кылып туруп, базарга өтө турган жол жок болуп калган да.
ушуну мэрия оңойлуу чечип койсо болот да. Муну эми сотко бериш керек, анан соттон утчуш керек, андай мындай дейт. Бул сөзсүз эле сотко бериш эмес. Эгерде адамдар ошондой бир соо ишлар турак болсочу, жолдо ачып кетсе. Бул ошол баягы хадистерде жазылган да. Мына ошол базарга бара турган, ал жагынан бул жагынан кире турган шарттарды карап көрүш керек. Ошол жерде эле жанагы курулуш материалы саткан базар бар. Туш тарабы дарбаза эшик. Бул базар болсо балакада да калган да. Мына ошону мэрияда ойлоnuş керек, анан депутаттар да ойлоnuş керек. Анан экинчи бир жагы. Мына жер үйлөрдө азыр бүт барысына баягы канализация курабыз дешип куруп атышат. Бирок ошол канализацияны куруп аткан уюм кесипкөйлүгү жок экен да. Себеби дегенде биз ошол жерде карап отурдук, баягы турбаларды коюшкан. Турбалардын көбү баягы байланыш связь деп коебуз го. Ошого кетчи турбаны койгондагы, ошол турбаларды бири-бирине улаганда скотч менен улап туруп, үстүнөн бетон куюп коюп атат. Эгерде ошол баягы бир катуураак неме болсо, жанагы турба тешилет. Ошол обул прокуратуранын астынан өтөт. Ошол жерде үйлөр бар, шаар сасып кетет. Мына ошону бир кызыккан адам болбой, ошону карабай атышат да. Себеби сапасыз курулуп атат курулуштардын баардыгы. Бул жерге биз сапасыз курулган курулуштарды бир эле жарандык коом эмес, ошол баардык үч тараптан баары караш керек да. Дагы бир жолу саламатсыздарбы? Мен могул спутникте сквер, ошо Төмөнбай Байзаков атындагы сквердин жанында жашайм да. Анан тынбай кечинде прогулкага чыгабыз. Аябай жакшы болду жарандарга. Бирок мен ошол скамейкалардын үстү ачык да, мен түшүнбөйм. Жаан чачын тиги буда ошол акча кетти да. Баары чирийт го кийинки эме келгенге чейин. Азырго жаңы. Үстү ачык. Железный, деревянный, мындай решеточкалар менен скамеечки да. Анан үстү ачык, мен түшүнбөйм да. Үстүн хотя бы кичине короткий жанагындай эме специальный эмелер бар го, ошону менен заграждать этип койсо, мисалы кийинки жылга да 5-6 жыл кызмат кылат го ошол скамейкалар. Ошол кайра чирийт да азыр. Жаан чачын, кар жайт, жамгыр жайт, ошону менен турат. Кышы менен мисалы жарандар ысык деле эмес, азыркы мезгилде деле ошол жерде айланып басат. Отургусу келет. Жаан чачындан кийин отура албайсың. Скамейкалар баары суу. Анан чирийт мейли суу. Кийинки жылга кала ошолор кайрадан жаңгылабы мэрия. Мен түшүнбөйм. Ошону кандай ойдо кылышкан, мен дагы эле түшүнбөйм да. Ар басканда эле карап, бул скамейканын үстү ачык. Не деген нерсе деп койдум да. Сезонный, все равно мүлк да бул деген акча, туурабы? Ошол көйгөйгө мага кызык да. Кандай ойдо кылынган? Бул Бакыт Молдожановдун бир сөзү мага сүйлөгөнгө түрткү берип койду да. Бакыт Молдожанов айтып атат, ошо бир проблеманы чечсек эле, анан экинчи проблемалар дагы келип чыгып калып атат. Мен бир поляктар менен сүйлөштүм эле. Анан булар баягындай кичинекей шаарларда парк жасаганда, дегенде жол курбайт экен. Тек коет экен. Адамдар траппинга кылып өздөрүнчө басып, анан ошол траппинга как им удобно, алар траппинганы жасап коюшат экен, басып. Анан ошол боюнча анан кийин булар баягы жолдор жасап, жолчолор жасап коет экен да. Бир факт. Эми экинчи бир эмеде Нью-Йоркто мен ошол бир муниципалитеттин кызматкерлери менен сүйлөшүп калдым да. Анан бул машина көп, адам көп, анан кыйынчылык болуп атабы силерде десем, бул бизди биринчи курулуп атканда баштаганда шаарды 500 жыл алдыга эсептеп курган экен. Бирок 1000 жыл эле эсептеп курган эмес экен да, азыр кыйынчылык болуп калды. 200 жыл боло элек. Зато кыйынчылык болуп калды да. Ошон үчүн любой проектти жасаганда аны комплексный караш керек дагы, анын келечегин да караш керек да. Анан бүгүн мен бул жерге тротуарды курдумбу, анан мунун экологиялык жагы кандай болот, эртеңки последствиясы кандай болот, бардыгы эсептелиш керек да. Анан бул ошол бардык балекеттин бардыгы
Биз баягы проектти өзүнчө эле автономный карап эле ошону бүтүрүп коюп атабыз. Анын башка жагы комплексный каралган жок. Шаардагы бир шаар куруудагы бизде урбанизация процессиндеги биздин бир кемчилигибиз ушул болуп атат да, ошондон кетишибиз керек. Анан бул ошол эле нерсени айтып атат да, мисалы баягы насаждениялердин баардыгы кыркылып кетип, анан кийин жайдак болуп калып, анан кийин биз баягы жолдо баскыбыз келбей, көлөгө каяка качышты билбей калып атабыз деп. Мен ушул муниципалитетте иштеп көрдүм да, мен дагы 3 жыл иштедим. Мына Гүлмира айым жакшы билет, биз ал кезде күчтүү депутаттарыбыздын бири эле. Ошол чогулуштарда деле аппаратный станцияда чоңдорго бардыгын айтып көрдүм мен. Депутаттарга деле айтканмын. Ушу биздин Жалал Абад шаарына көп жыл алдыга, көп мезгил алдыга ойлонулган жашылдандыруу концепциясын иштеп чыгышыбыз керек деп. Бул жашылдандыруу концепциясы бизде постоянный баягы картайгандын ордуна анан жанында жаш тиги насаждениялер көбөйүп, анан баягы бизде жашыл шаар болуш үчүн бир аракет кылышыбыз керек. Экинчиден, бул жашыл шаарды биз келечекте туристтик багытка да пайдаланышыбыз керек. Анткени бизде 5 баягындай микрорайондорубуз бар да, территорияларыбыз бар. Ошолордо ар биринде өзүнүн дарактары, өзүнүн гүлдөрү болуш керек. Биз ошолорду ойлонуп, бир жакшы иштеп чыгып, анан кийин ал концепцияны ишке ашырыш үчүн бир катар проекттер түзүп, аларды анан кийин финансировать этип, ошону ишке ашырышыбыз керек деп айттым эле. Бирөөсү да кулакка илбеди, дагы эле ошол. Бизде концепция жок. Жөн эле муну жасаш керек, анан жасап атабыз. Бизде ошол нерсе жок болуп атат. Бизде мындай планирование, комплексный планирование жок болуп атат да, менин оюмча. Анан бир-эки эми чоңдор менен деле, шаардын чоңдор менен сүйлөшүп атам, айлана муну мындай эле мынтип жасасаңар болбойт беле десек, эми мына жерде бир проблема чыкты, ошону тез жоюшубуз керек да, анан кыйналып атат да, анан мындай тигиндей, бирок анын последствиясы башка жака тийип атат да. Базар маселеси. Базар маселеси да ошол эле да, базарды курдук. Анан эл барбай койду. Аны мурда ойлонуш керек эле да, биз курсак эле эл барабы, барбайбы? Барбаса эмне үчүн барбайт? Барса эмне үчүн барат? Заранее надо было бардыгын эсептеш керек эле да. Эмне үчүн мен барам ошол жергечи? Анын кайсы мотивация бар менде ошол, чтобы бул жерде базар турса рядом, анан мен тет жака барышым керек да, понимаете? Просто бул жаңы базардын айланасында эл аз. Основной эл центрде, айланасында. Бүт бардык баягы ишканалардын баары ошол жерде. Рядом базар. Удобно. Адамдарга удобство жаратыш керек. Аларга удобный болуш керек. А бул жерге келип кетүү удобныйбы? Анда анын жанына аябай чоң этаждуу көп зданиялерди курууну кошо пландаш керек эле дагы. Анан кийин ал жердеги миңдеген адамдар анын түп-түз эле барып базардан соода кылып анан үйүнө кирип кетиш керек эле. Көп нерсени биз алдын ала планировать эткенде биз ошол катаға кетирип коюп атабыз да. Кичинекей проекттер жасаганда дагы, чоң проекттер жасаганда да. Кудай сактасын, эртең мына российский фонддон акча алып туруп, анан тиги жерге чоң парк курганда, анан ал паркка барбай эле кайра могу Токтогулга келе бере турган болуп калса, бул да проблема болот. Мен айтайын дегеним ошол, бизде комплекс бирдемени бир жерге кичинекей тротуар курганда дагы анын бардыгын айланасын комплексный изилдеп карап, анан кийин оценка берип, анан кийин акырынан ошону последствиясы болбой турган кылып ойлонуш керек да. Ошол. Чоң рахмат. Аябай жакшы неме кылдыңыз, замечать еттиңиз, бирок ошол эле маалда эгерде ошо базарды эксплуатация бергенден кийин бир какое-то времяга эски базар жаап коюш керек эле. Ошондо бар жогу ал жерге үрөнөт болчу. Маршруткалар да барат эле, адамдар да барат эле деп бул менин жеке оюм. Бирок менде бүгүнкү күндө ушул шаарда биз шаардын өзүн карап атабыз, бирок жана шаардын сапаттуу билимин карабай атабыз. Эмне үчүндүр бизде бүт мектептер переполненный. Переполненный болгондо биз кичине изилдөө жасаганыбызда ошол бир класста
67 адам отурат деген мындай силер немеңерге келеби? Младший класстарда 67-62 адам отурат деген мына билим алып аткан балдар ошо 62 бала кандай билим алат? Анан экинчиси жанагы мектептерди көбөйткөндө эмес. Бул жерде бир тоже агай айткандай бир концепция алыш керекпи, бир закон алыш керекпи? Эмне дегенде, ошо 67 баланын 27-си эле шаардын тургуну, 30-у бүт айланабыздагы айылдардын балдары да. Эмне дегенде, бүгүнкү күндө көп, аябай көп биздин жарандарыбыз айыл жерден бул жака келип иштейт экен. Базарда, ишканаларда, фирмаларда, эң жакшысы эртең ошо балдарын ала келет экен да, кечкурун ала кетет экен. Анан ошондой эле көйгөй бизде бүгүн садиктерде. Биз аны жакшы немени курганыбыз менен жана мындай ощущение да, тиги балдар ата-энеси чыккы чакты, особенно чоң класстын балдары ата-энеси мектептен ишинен бошогу чакты каалагандай жана паркта түкүрүп, отуруп, сындырып, анан кечкурун жашнакай болуп үйүнө кетип калат экен да. Ошондо да мындай проблема да. Ошондуктан билбейм, бир агай айткандай, ошо образование боюнча дагы бир көз комиссиябы бир неме коюш керек да. Эмне дегенде, ар бир мектепте эч неме болсо, өзүңөр деле мындай мектепте сурап көрсөңөр, эң азы бул 48 адам. Эң азы, мен сонун балам окуп атат, сонун класста окуп атат, 48 адам. Анан 67 дегенде, это был просто шок да. Улап кетсем болот да, сиз азыр мектепте тура эле көйгөйдү айтты. Себеби өткөндө годовой отчетудагы губернатор, мэр менен Барпы театрында болуп атканда бул проблема айтылды. Жергиликтүү жашоочулар барса, уже ошол эле пригородный селолордон толтуруп койгон болот да. Неге мурдагыда по месту, обязательно по месту прописка эмес, мен ойлойм, биринчи ошол шаарда жашагандарга приоритет болуш керек да. Себеби бул окуу жайлар шаардын бюджетинен каралып атат, шаардын тургундарынын налогторудан обеспечение болуп атат, мугалимдердин надбавкасы там 500 сомдонбу азыр мугалимдерге шаардын бюджетинен кетип атат. Ошого приоритет шаардын территориясында жашаган жарандарды балдарга берилиш керек деп ойлойм да. Кийин азыр озеленение тууралуу дагы улап кетсем, ол азыр биз шаарда действующий 2 парк бар, мындай эски парк, жаңы парк ачылды. Түмөнбой Байзаков атындагы паркта, бул парк жаңы ачылган үчүн мындай оюн зоок демала турган пока инфраструктура жок ал жакта. Азыр парк Дружбы Победы дейт, Жалилекке кошулап, бул бир чеке шаардан четке курулуп калды ал жака бир логистика болсо, мындай жөн адам барганга неудобный да, неудобный. Себеби токтогул бул кысым паркка 10-15 минут басып барсаң болсо, СМУ, там Достук, пешком да келет да. Ал жака сал чекерак болуп калды, эми бирок логистиканы ойлонуштурса керек, мэрияны сотрудниктери. Мен бул уже бар парктар тууралуу да бир оюм бар да, качандан бери айтып жүрөм буну. Ар бир паркыбыз жок дегенде 3-4 гектар жери элейт да. А по факту 1 гектарга жетпеген жери колдонулат да. Ошол эки аллеянын эки чекесинде аттракцион бар, болду. Эл ошол жерде бай чечекей, там дагы башка кафе, туда-сюда барды, эми барып жүргөнсүңөр да, көргөнсүңөр да. А вглубь өтсөң парк ошол токойдой жатат да. Колдонбайт да, это не используется. Неге ошол жерлердин инфраструктурасыны скамейкаларды коюп, свет коюп, таза кылып, там фонтанчик кылып, там бир жерге шахмат нарды ойной турган кылып, бир жерге как библиотека катары да, жанагы кылып, ошол дорожканын эки жагында дем алабыз, вглубь все пустой, колдонбайт да. Ошол жерде да продумать кылыш керек да. А кийин ошол эле паркты, мен күндүк өтөм парктардан, жолум ушундай.
дарактарды аралап атат да, эмне себептен? Секин чекеден даракты аралайт, например, бир жерге 9 дарак аралап карусель койду. Жанында миллионта карусель турат, дагы бир карусель койду. Эми бул ким уруксат берди десем, мэрия уруксат берди. Кимики десем, бир ол дагы бир мана важный адамдык экен. Эми жөнөкөй адамдыкы жок да ал жактачы. А мындай аралай берсек, аттракциондор боло берсе, эртең парктан бир нерсе калбайбы? Бул рекреационный зонабы же развлекательный зонабы депчи. Ошол ойда. Кийин биздин шаарда мен тактап көрсөм, бул парктарды КУМС жана кылат экен, карайт экен. Эми мен билем башка шаарларда жүргөнмүн, кызыкканмын, аларда отдельный парковый хозяйство бар да. То есть отдел по управлению парковым хозяйством, да? Ал башка иш менен машыктанбайт, только ошо парк. Же болсо базар коргонго окшоп арендага берип коелу паркты. Муну базар коргондун паркын көргүлө. Частные руки отдали в аренду. Сонун жалааттыкдан жакшы. Ошондой маселелерди, парктарды КУМСтан бөлүп чыгыш керек да, менин оюмчу. Бул парктын зонасыны 100% иштетиш керек. А то жанагы заброшенный болуп, эртең эле дагы самозахват, бизде билесиңер, самозахват болот, кийин кичине биягын берип койсо, узаконить кылып коет. Ошол. Бул базар боюнча. Бирөө барыш үчүн мен сюжетти дал айтып кеттим. Кайталайм азыр, Жалилакка дагы кошулам. Бул доступный болуш керек да. Нурмамат ака дал айтып кетти, мисалы үчүн. Базар доступный болсо, о жерде бекер кылып койгон товарды азыр. А маршрутка, такси барбаса, ким барат ал жака? Көтөрүп кетиш керек да алган нерсени. Азыр бир да маршрутка ал жака өтпөйт. Жандан өтпөйт. На чем ездить? 3 үй бар, 120 үй биле жигит ал жердечи. Анан ошонун жерин айланасында жанагы жер үйлөрдө жашаган ал жерде дагы аябай көп үйлөр бар. Мисалы, ошол немеге келиш үчүн, базарга келиш үчүн бизге наркы базарга барыш жеңил да. Жаңы базарга келгенге караганда наркы базарга барыш жеңил бизге. Эгерде ошол жерде эле баягы жолдор ачылып калса, элдин баары ошол жерге барат. Эң жоктогондо баягы жашчы жемиш сатып алганы, же болбосо баягы продукт сатып алганы, азык-түлүк сатып алганы барышат. Элдердин көбү ошол жердеги айланасындагы баягы кичинекей дүкөнчүлөр бар, ошол соода кылышат. Ошол базардын ролун ошол дүкөнчүлөр аткарып атат да. Бул жерде мэрия ошол жакты караш керек. Алар баягы элдин үнүн угуш керек. Мен депутаттарды мисалы баягы шайлоо алдында келгенде бир көргөнмүн. Анан былтыр мэрия бир келип убаданы төөдөй кылып берген, тоодой кылып. Андан кийин ошол мэриядан эч кимди көрө элекмин. Ошол мэрия неме кеңештин төрагасын бир көрдүм. Бирок биздин элдин сөздөр ошол жогоркуларга жетпейт да. Бул жерде бийлик менен элдин ортосунда мамиле жок деген сөз. Дагы бир жолу өзүм тааныштырып кетейин. Гүлмира Токтосуновна Берзиева, шаардык кеңештин 2-чи созывдын депутаты болом. Азыр дагы депутатмын. Азыркы бүгүнкү ошо тегерек столго 3 депутат айым катышып отурат. Азыр баардыгыңыздарды уктук. Анан чындыгында эле жаран катары баягы көйгөйлөрдү көтөргөндөрүңүздөргө азыр слайдтан көрүп да кубандык. Анан азыркы айтып атканды да угуп баягы мындай сыймыктанабыз да, кубанычта дагы болобуз. Ушундай жарандар бар экендигинечи кайдыгер карабаган. Анан азыр биринчи слайд боюнча айтып кетсем, слайдтагы көрсөтүлгөндөрдүн ислам айткандай кээ бирлери уже мына чечилип калды да. Анан азыркы учурда да чечилип баратат. Бардыгын угуп отуруп, багы жашылдандыруу, куруу темасы өзү эле очень трогательный экен да. Бир кабаттуу шаар. Аябай азыр эме болдум да. Мындай толкундандым, мындай
чындыгында эле башка, бирок ошого карабастан азыр бизде өнүгүү болуп жатат. Бир кабаттуу эмес, уже көп кабаттууга баратабыз. Жол таштадык. Сталин айткандай, кадры все решает дегендей, биз айтып атабыз, деп атабыз, биз ушул мына өзүңүздөр көргөндөй, биз аял заты дагы коомдо зор күч дегендей шаардык кеңеште да жөн отурбайбыз. Сиздер айткан көйгөйлөрдүн баардыгын айтабыз. Ошол жерде баягы көйгөй бир гана ошо кадрда келип токтолуп атат да. Кесипкөй кадрлар келгенде баягы өнүгүү болобу дейм да. Ошол жашылдандырууну алсак деле. Ошо жашылдандырууга дагы ошол сиз айтып атасыз концепция деп. Может ошол тармакты жакшы түшүнгөн же башка келсе, может өнүгүү болобу. Туура азыр деле мына арчаларыбыз ооруп калды дейт. Биз өткөн сессияда көтөрдүк. Арчаларыбыз, көп жылдык арчаларыбыз Ибраимов көчөдө. Ал эмес, даже обл администрациянын алдында дагы курап калды да. Эмне үчүн курап калды десек, ооруп калды дейт. Ооруп калганда анда тезирээк алыш керек да. Бирок алынбай, азыркы учурга чейин ал деле баягы экологиядан уруксат, дагы кайсыл тармактардан уруксат алыш, кагазды толтуруу кыйынчылыкка туура атат экен да. Ошон үчүн азыркы күнгө чейин баягы алынбай келатат экен да, курап турат. Ошон үчүн мен азыр бардыгын эске алабыз, аракет кылып атабыз. Муниципалдык базарга биздин жергиликтүү бюджеттен кеткен акчага биздин деле ичибиз ачышып атат. Ал жерде өнөр жай комитетинин төрайымы, мен азыр комитетке бөлүнгөндө, ал жерде бул маселени биз деле кабыргасынан коюп келатабыз. Ошол жерге маршруттук линияларды алып баргынын. Өзүм баш боруп көрдүңүздөр, темир жолду тазалаганга мына мен депутат катары, өнөр жай комитетинин төрайымы катары 3 күн ошол жерде турдум. Буздурдук, алдырттык. Ал жерде деле баягы бул базардын өзү ачылышы дагы айлана чачкынды соода кылгандарды жок кылып болгон да. Негизи эле базардын баарын көчүрүп баруу болгон эмес. Бирок ошого карабастан азыр биз бир эле нерсени айтып атабыз да, маршрутка жок деп. Өзү базар өзү оор нерсе да. Ал маршрутканы койсок деле билбейм канчалык деңгээлде ал иштейт. Биз бул базардын депутат катары базардын ачылышына да каршы болгонбуз. Биз ошону өнөр жай тармагын кылайлык, швейный цех азыр бизде өнүгүп атат, швейный цех кылайлык десек, эми аткаруу бийлиги каршы болгон. Биздин сунушту да эске алышкан эмес. Ачуу чындыкты айтышыбыз керек да. Азыр эми депутат катары биз дагы сиз ушул жерден уккан көйгөйлөрдү эртеңки сессия, мына эртең 17-синде сессия болот. Эртең сессияда дагы ар түрлүү маселелерге киргизип айтабыз, дейбиз. Сиздердики айтып аткан туура маселе, рахмат сиздерге, активист катары, жаран катары өзүңүздөрдүн ойлорду айтып, мына сиздердин айтып аткан маселелердин аркасында ошондой көп чечилип келатат да. Эми 150 миңден ашуун статистика боюнча ошончо население болсо, ошонун баардыгы эле активист эмес. Анын ичинен мына сиздер эң активдүү, шаар үчүн күйгөндөр. Рахмат сиздерге. Баары бир кадр маселесине келип токтолот экенбиз да. Баягы кесипкөй кадрлар келмейинче биз өнүгүүбүз кичине кыйыныраак болот. Баягы чымчыкты сойсо дагы касапчы сойсун дейт го. Кадрдан аксатабызбы дейм да. Ошолорду бир жакшылап деме кылып кой, ошол чогулушта көтөрүп. Бул акча каяктан келди? Ким берди ошол баягы канализацияга? Эмне үчүн ошол кетип аткан акчаны бирөө жарым сурабайт, эмнеге кетип атат бул деп. Эгер ошончо эле мэриянын акчасы көп боло турган болсо, элдин турмуш тиричилигин оңдош боюнча, же болбосо жумуштуу орундарды баягы куруш боюнча кылбайбы? Алар кылбай атат ошону. Мисалы ушул канча акча кеткенин мен билбейм. Акча каяктан келди десем, баягыда ошол кеңештин төрагасы айтып атпайбы? Муну биз билбейбиз, бул курулушту бир ошол жанагы водоканал куруп атат дейт. Ошол нерселерчи баягы топ тепмей да. Бул проблеманы чечиш эмес, просто бул жерде
акчанын үстүнөн баягы иштеш болуп атат да менин оюмча. Азыр сиз берген суроолорду дагы мына көрдүңүздөр, баардыгын жазып отурабыз. Мына 3-4 азыр дагы мына дагы бир айымыбыз кошулуп калды. Депутат эртең Кудай кааласа сессияда дагы айтабыз. Анан акыркы эмем сиз айтып кеткен депутаттарды көрбөйбүз деп. Ар бир депутат өзүнүн округунда активдүү иштейбиз. Эртеңден баштап дагы биз мына жакында боло турган курултайга карата да чогулуштарыбыз башталган, графиктер түзүлгөн. Ошол менен биргеликте баягы шайлоочуларыбыз менен тез тыгыз байланышта иштеп турабыз да. Эгерде Моголдо билбейм кайсы сиздерде да депутат бар, Каныбек деген депутат. 14-кө карайсыз сиз? Эми сиз антип капа болбоңуз, депутаттар жок деп. Депутаттар өзүнүн жеринде иштейбиз, активдүү эле, баягы тыгыз байланышта эле. Баягы сиздики балким көрбөй калышыңыз мүмкүн. Именно эми сиздер көпсүздөр да, биз жалгыз депутатпыз да. Ошон үчүн көңүл бурулбай калышы мүмкүн. Бирок сиздин депутатыңызга айтып барабыз. Атак негизи биз өзүбүздүн ар бир округубузда иштерди активдүү алып барабыз. Рахмат, көңүл бурганыңыздарга ийгиликтерди каалайм. Мен бирдемени кошуп кетким келди да. Мен мындан кийин сүйлөбөйм. Ушуну айтып коеюн. Убактыңарды албайм да. Бул урбанизация өтө кыйын иш да. Бул мисалы Европанын практикасы бар, Азиянын практикасы бар, мына Кытайдагы башка. Кытайда дагы өтө бир чоң шаарларды куруп алып, шаарда эч ким жашабай, бардыгы качып кеткен мындай көп да. Анан мына Африка жактагы практика бар, бир өтө көп практика бар. Мына биздин Ближний Востокто дагы бир практика пайда болду, өзүнчө бир опыт да эми. Анан бул урбанизация процесси абдан жакшы, мындай ойдогудай ийгиликтүү кетиш үчүн албетте аракеттер керек. Албетте биринчи акча керек. Ооба, 2 миллиард аз өткөндө Адил экөөбүз могу жерде сүйлөшкөндө, интервью бергенде мен айткам 2 миллиард это чепуха деген. 20 миллиард дагы жетпейт. Почему? Потому что реновация. Бул чыныгы урбанизация шаарды кайрадан жасагыбыз келсе, анда реновация керек деген. Реновацияга билесиңерби? Это вообще чоң акча керек. Анан эми бирок акырындык менен мисалы чөлкөмдөрдө жасап шаарды реновация жасаса болот да. Муну 1 жылдык эмес, 10 жылдык, может 15 жылдык бир чоң проект жасаса болот. Бул бир. Экинчиден, ушул урбанизация процесси жакшы жүрүш үчүн бардык жагынан, эми базары бар, эми бардыгы азыр айтып аткан нерселердин бардыгы да комплексине алганда. Бул маалымат процесси менен бул тегиз байланыштуу да. Ушул урбанизация процессин ийгиликтүү жүргүзүү үчүн маалыматтык поддержка керек. Ал бизде жок. Биз ошон үчүн айтып атабыз. Мына тиги сюжеттен көрдүк го биз. Бакыт Молдожанов айтып атабыз, бирок дагы эле элекен ушундай жасап атат, дегендей мындай болот. Урбанизациянын мыкты ийгилиги үчүн ошол урбанизированный аң сезим керек да. Ошону биз шаардыктарга кантип насаждать этебиз. Ошол маданиятты кантип насаждать этебиз. Кантип ошол урбанизация баалуулуктарын кантип насаждать этебиз. Канткенде ушул биздин шаарыбыздын эли демилгелүү болот. Өздөрүнүн демилгеси менен көп сонун нерселерди жасап алат. Качан алар ошол баягы шаарды өзүнүн көзүнүн карегиндей сактап, анан кийин аны өнүктүрөт. Ошого ошондой аң сезим керек да. Мотивация керек, аларды шыктандырыш керек да. Ошондо маалымат процесси керек. Маалымат процессине мына депутаттар отурасыздар. Ошол маселени коюп, анан аны муниципалдык маалымат саясатынын концепциясын түзүп, ага акчаны бөлүп, анан коомчулукту тартсаңыздар, биз дагы ошого кошулабыз. Адил да кошулат, биз да кошулабыз, Бакыт Молдожанов, мына Нурмат аке, бардыгыбыз ошонун ичине кирет элек. Ал жөн эле баягы телевидениеден бирдемени жасап айтып деп көрсөтүп коюш эмес. Бул мектеп партасы бар, детсадтардан бери бул өтө чоң проект болот дагы, бул ошонун баарын камтыйт да. Анан эртең ошол чоңоюп аткан биздин шаардыктарыбыз готовый урбанизацияны алдыга сүрөй турган жарандарды пайда кылабыз. Ошон үчүн биз ушул жагын могу аткаруу бийлиги менен мына айрыкча көркеңиз эске алып, ушуну мына кийинки 2024-жылга эгерде ушуну основасын түзө турган болсоңуздар, биз силер менен
азыр ошол базар якобы жоюлуп ошо строймаркетке өткөзүлө турган болуп экен, ошол жерге стройматериал саткандар отурат экен деген сөз болуп атат да. Эми мен чынбы жалганбы айта албайм, билбейм. Ошондо адамдар кайрылды мага, эми мен билбейм, тактайынчы дедим, эми мына отуруп калдыңар как раз. Ошол жерде билесиңер, башында павильондор берилип атканда торговый 35 миңден, жок минимум 35 миңден берилген да строй жанагыларгачы, дүкөндөрдүн материалдаргачы. Кийин бирөө 35 миң берди, бирөө 50 миң берди, бирөө 100 миң сарптап ал жерди утеплять кылды, башка. Сода жок, эртең буну кайра ала турган болсо ошол расходторду ким жанагы кайтарып берет? Адамдар кредит алыптыр ал жерден, бирөө 300 миңге алыптыр жайды. Сюжетте жүрөт көрүп атабыз. Кайра эле мени жооп берет дебеңиздер, бирок бул тармак менен тыгыз байланышты иштеп жаткандыктан мен эми жооп берип койгонго уруксат этиңиздер. Туура сиздин сурооңузга андай сөздөрдү баягы ошол строй маркет иштеген жарандар арыз менен кайрылышкан экен аткаруу бийлигине. Ушу биздикке берсеңиздер, ушу базарды иштетип, баягы склад кылайлык, ошол жекке да коёйлук депчи. Анан ал суроону аткаруу бийлиги деле коюптур да, кандай кылабыз депчи. Анан кийин чем иштебей тургандан көрү ошондой да кылсакпы деп да сессияда дагы талкуу болгон. Биз азыр толук кандуу баягы аларды чыгарып же мындай кылыр иштен алыс болуп аткаруу бийлиги деле бул жөнүндө баягы сүйлөшүүлөрдү по-моему жүргүзүп жатат. Бирок биз каршы туруп эле ушул өздөрү иштетчисин. Сиз айткан баягы бул акчаны баягы өздөрү үчүн баягы ящик жасатты, мөмө жемиш өткөндөрү, баягы вещи сатам дегендер ошол жеке чаптады да. 35 миң деген сомчу баягы акча маселесине келгенде эле этият болуп сүйлөбөсөк эле шапкасын алды деп эле баягы удар болуп кетип атат да. Ошон үчүн алар баягы өздөрүнө пластик эмелерди коюу үчүн гана баягы сарптаган акча да. Анан азыр биз дагы катуу талапты коюп атабыз, шаардык кеңештин депутаттары. Базарды кайсы жол менен иштетсең дагы иштеткиниң депчи. Проблема? Жок, жок, ал күйүп кетпейт. Ал эми алар бирок алар кайра ошону уккандан кийин кайра өздөрү жанданып калышты. Өздөрү жанданып алып коюшабы деген коркуч сезими пайда болуп, биз эмне болобуз деп алар дагы сессияга келишти. Алар дагы сессияга келип биз эмне болобуз, анда алып коесуңарбы, биз каршыбыз деп биз аларга деле айттык, мына иштеткиле деп. По-моему, булар уже кайра жандана баштады да. Бир гана маселе азыр баарыбызда көйгөй болуп турган каттоо, маршруттук каттоо гана жок болуп турат. Баягы машинасы барлар барышып атат. Машинасы жоктор баягы маршрутка жок деп эле шылтоо кылып атабыз да. Бизге бул базар оңой болуп атат. Азыр проблеманын мындай базар проблемасын эле талкуулап жатабыз да. Только так проблеманы эле айтабыз, бирок бирөөбүздөн дагы пока чечүү жолун айтайлык биз да. Эмне кылсак бир эле азыр баягы айтканда оңойго, чечүүдө кыйын. Ошондой эле биз азыр буну системаны түзүүдө деле бул иштеп аткан эле линияны шап эле аяка буруп коюш өзү кыйын экен да. Анын үстүндө буларга өзүлөрүнүн срогу дагы келип калыптыр. Мына ноябрь, декабрда бүтүшөт экен. Линияга тургандардынчы. Ошонун үстүндө да аткаруу бийлиги, по-моему, бүтүшөт атат да. Уже бүтсө, андан кийин баягы линияларды уже ал жака коюу боюнча иштешип атат да. Маршрутный линиялар. Маршрутка линияны кошумча жооп берип коеюнбу? Азыр саламатсыздарбы? Мен Жалал Абад шаарынын депутаты болуп, 8-чи мектептен округтан. Маршрутка маселеси боюнча мурун мэриянын алдында АПТ деген агентство пассажирный транспорт деген организация бар болчу. Мен кайсы учурда болду, точно эсимде жок. Быйыл жылдын башында карадык биз 6 айдан мурун. Ошол пассажирский биздин эмебиз, ишканабыз жоюлду. Бизде Министерство транспорттан ушундай кат келди, силер аны мыйзамсыз ачкансыңар, бүгүнкү чейин мыйзамсыз иштетип келатасыңар депчи.
Анын агентствонун эң жакшы жагы, анын алдында маршруткалар бар эле. Биз каалаган жагыбызга, каалаган линиябызга салганга бизде мүмкүнчүлүктөр бар эле. Ошол жоюлду бүгүнкү күндө. Жоюлуп, азыр Министерство транспорттун алдындагы өзүнчө бир мекеме болуп, бизге таптакыр баш ийбейт. Жалал Абад шаарынын аткаруу бийлигине бизде бөлүм болуп эле, ошол министрликтин бөлүмү ачылып калды. Биз аларга сунуш гана киргизе турган бир ыйгарым укукка ээ болуп калдык. Мына көчөлөрүбүзгө жүргүзүп бергилечи депчи. Полностью агентство ошолордун алдын өтүп кетти. Азыр биздин эч бир ыйгарым укугубуз калбады, бирок сунуштарды киргизип атабыз. Жаңы ачылган көчөлөргө коюп бергиле, жүргүзүп бергиле деген гана мүмкүнчүлүк калып калды. Ошол боюнча да маалымат берип койгон кошумча. Анан жанагы сиз айтып аткан турбаларга скотчту коюп туруп бетондоп коюп дедиңиз го. Бүгүнкү күндө мына Тоголок Молдо менен Островский көчөсүнө дагы башынан аягына чейин канализация жергиликтүү бюджеттен 3 миллион 800 миңге жакын акча бөлүнүп коюлду да. Мен өзүм ошонун башында турдум. Сиз айтып аткан маселени дагы жергиликтүү ошол жердеги эмелер көтөрдү да. Буну ушинтип эле скотчтоп туруп бетондоп таштады. Эртең кандай болот, ал бул деген маселечи. Анан ошонун подрядчикти, водоканалды биз чакырып, мен ошону эл менен жолуктуруп айтканда, мен деле бул канализация боюнча неме кесип билбейм деле, буну маалыматым жок. Бирок ошол жерде жооп берди. Азыркы биздин коюлуп аткан турбалар бул пластик турбалар. Мурункудай турбалар жок. Союз маалында 80-70 жылында курулган турбалар алмашып атат да. Анан мурун бири-бирине кийгизип, өзүнүн бир катырып кое турган нерселер менен кылчу экен да. Азыр ошолор жок экен. Буларды турбаны бири-бирине монтуп бириктиргенде, чтобы бири-бирине ровно туруш үчүн скотчтоп туруп эле, чтобы ровно үстүнөн бетондоп таштап атат. Бетондун калыңдыгы 20 сантиметр болот. Бетондоп таштап атат да. Аны эмне үчүн бетондоп атасыңар десе, бул даже берки муфтага караганда дагы прочный деп атпайбы. Муфтанын ичине ылайып кирип, жер болуп, анан тамырлап, бирдеке болуп, ошол да проблема болчу. Азыр бул бетон андан да прочный болуп атат. Биз муфтага караганда бетонго дагы көбүрөөк акча сарптап коютабыз деп атат да. Специалисттер ошентип жооп берди магачы. Анан элдер ошого макул болду. Сиз айтып аткан шаар боюнча алмашып аткан канализациялар, бул менин эсимде 2000 Акамбаевдин маалында 2008 жылы биз Жалал Абад шаары улуттук АБР банкынан кредитке акча алганбыз. Мен точно суммасы эсимде жок, канчада евро миллион алганбыз. Бул поэтапно кетип атат. 15 жылгабы, 20 жылга деп проект бар. Поэтапно шаардын бүткүл шаардагы жер алдындагы канализациянын турбаларын алмаштырып чыгышат. Ошол 70-80 жылда курулган чырпкан турбалар бүгүнкү күндө чыгып, ордуна жаңы турба коюлуп атат. Сиз айтып аткан ошол методду дагы ошолор да колдонушуп атат да. Рахмат. Беркиндей калыңдыгы жанагы эме боюнча турбада мен жеринде аны специалистер текшерттик. Бардыгыңыздар өзүңүздөрдүн оюңуздардагы көйгөйлөрдү айтып өттүңүздөр. Чындыгында айттым го, проблема чыга берет. Проблема жок эмес, проблема бар. Азыр бул маселелердин бардыгын угуп отуруп, мен эсиме биздин кыргыз жазуучусу Жунай Мавляновдун бир кыскача бир повести бар болчу. Ошол эсиме түшүп кетти да. Пакса дуал деген. Мен точно ушуну эстей албай атам да, или бир чоң чыгармадан үзүндү болду беле, или ушундай эле кыска эле чыгарма болчу. Ал 60-70 жылдагы Кыргызстандын айылдарынын биринде жаңы микрорайон курулуп баштайт. Местный бюджет несинен бе, каяктан билбеймин. Кыскасы сонун үйлөр, эки тараптуу үйлөр курулуп баштайт. Бардыгы окшош. Стандартка жооп бере турган, жакшынакай жаңы айыл, жаңы шаар пайда боло баштайт да. Анан бийлик үйлөрдү куруп берет дагы, все, ошону менен өзүнүн жумушун бүтүрөт, калгандарын жашоочуларга өзүңөр обустраивать эте бергиле деген мааниде неме кылышат да, тапшырып беришет. Анан бир күнү эле ошол жерде колхоздун председатели или ошол жерде мэр деп коеюн, чиновник кетип бара жатса, бир маалда ошол жерде бир үйдүн ээси, жашоочусу чыгып паксадан дуал уруп баштаптыр да. Пакса лайдан, пакса дуалдан забор кылып, үйүн ограждениясын кылып баштаган экен да. Анан келип айтыптыр да, апай эмне кылтасың десе, мен өзүмдүн заборумду, үйүмдү тосоюн деп атамын. Ошондой паксадан, лайдан, пакса дуалдан забор кылып атамын депчи. Ошондон анан баягы киши айткан экен да, председатель колхоза. Апай,
сен біз ушунча кетирген кылган мээнетибизди текке кетирип атасың. Үйлөрдү карасаң, үйлөрдүн бардыгы кандай сонун, жакшынакай, көрүнүктүү, анча-мынча западтагы райондор бар эмеспи? Үйлөрдүн бардыгы окшош. Ошол сыяктуу биз жакшынакай район тургузуп атсак, а сен болсо бул дубалың менен бул көчөбүздүн, үйлөрүбүздүн көркүн бузуп атасың депчи. Андан көрө ошол жерде кошуналарың менен, соседтериң менен макулдашып, бардыгыңар типичный кылып, бирдей кылып туруп забор кылып турган болсоңор, наоборот көркүнө көрк кошулбайбы депчи. Негедир ошол эсиме келип түштү да, просто айтып атканымчы. Анан бул жерде негизинен жалке сиз айтпадыңызбы? Концепция өзү жок болуп атат депчи. Мамлекет тарабынан бул сыяктуу концепциялар иштелип чыгып атат. А бирок жергиликтүү деңгээлде бул концепциялар канчалык деңгээлде иш жүзүнө ашырылып атат, вот вопрос болуп атат да. 2022 жылы правительстводан полностью шаарларга, айыл аймактарына түшүрүлгөн 305 токтом бар. 305 токтом бул абаттоо боюнча правила благоустройства депчи. Правила благоустройства. Биз бул правила благоустройства 305 токтом менен Долбоор алкагында Ырыс айыл аймагында жумуш алып барып атып, Көкжоңак шаарында жумуш алып барып атып, биз билдик да, то что айыл аймактар, шаарлар бул токтомдордун бардыгын алгандагы бирөөсү дагы караган эмес. Просто алгандагы кабыл алынды, иш жүзүндө там реализация башталды деп койгондагы болду. И отчету да кудду ушинтип эле берип койгон. А ал жерде правила благоустройствода полностью жазылган. Бул эреже, правила шаар тургундары үчүн, айыл аймактарынын жашоочулары үчүн. Ал жерде озеленение боюнча дагы бар экен. Ал жерде бар экен вывоз мусора боюнча дагы бар экен. Жашоочулардын өздөрүнүн кантип алып жүрүүсү, ошол сыяктуу до мелочей полностью караштырылган экен да. Ал жерде болгону ошол правиланы, типичный правиланы алып туруп эле биз өзүбүздүн шаарыбызга болобу, айыл аймагыбызга болобу карап чыгышыбыз керек экен да. Ошол правила благоустройства менде просто кызык болуп калды уже. Бизде Жалал Абадта каралдыбы, каралбадыбы? Рабочая группа чогулуп, иштеп чыккан. Жакшы экен, иштелип чыккан болсо. А эмне үчүн Жалал Абад шаарынын тургуну катары мен билбеймин ал жөнүндө. Анткени ал бир гана кеңеш бекитип, мэрия аткара турган документ эле эмес, ал жерде жарандар үчүн дагы. Анткени ал жерде жарандардын дагы эмнеси бар? Жарандар аткара турган обязательстволор бар. Мен жаран катары эрте менен там билбейм, өзүмдүн эшигимдин алды таптаза болуп туруш керек. Өзүмдүн эшигимдин алдында кургаган бактарак болбош керек. Эгер муниципалдык ишкана олтургузуп кеткен көчөттөр боло турган болсо, мен ошол үйдүн тургуну катары ошол көчөттү эмне кылышым керек? Сугарып турушум керек. Не обязательно мен муниципалдык там гор зеленхозду күтүп отурбай турабы? Мен эшигимдин алдында болгондон кийин мен деле чыгып ошол жерде сугарып койсом, 5-6 литр суумду аябастан элечи, эшигимдин алдына гүл олтургузуп койсом, ошол нерселердин бардыгы ошол правила благоустройствода эмне болуш керек эле? Эгер камтылып кетилиш керек болчу. А бирок Жалал Абад шаарынын жараны катары мен ошол правила благоустройства боюнча менде маалымат жок экен да. Жок, ал концепция чыккан, ал иштешет алар. Бул бар. Штрафтары дагы бар. Вот, эң негизгиси штрафтары бар. Актуалдыгын жоготуп койгон нерсе дагы деле ушу кадрга келип такалат да. Жок. Санинспекциянын балдары иштеш керек, управалар иштеш керек, эшектей. Маалыматты жеткирүү жарандарга, маалыматтар иштеш керек, домкомдор жеткизиш керек. Не работает? Даже элементарный домкомду алмаштырайын деп телефон кылышат. Все, түшүндүк. Значит, домкомдор иштебей да деген. Башка маселенин башка жолдорун карап көрсөк болбойбу? Кантип маалыматты жеткирсек болот? Вот, эң туура айттыңыз. Бүгүнкү күндө уже жарым абзацтык текстти уже окуу уже проблема да биз үчүнчү. Анткени восприятие информации уже совсем по-другому. Азыр TikTok деген чыгып калган. 1 минуталык видеолор, даже 1 минуталык видеолор уже көбүрөөк болуп калыптыр да. Демек биз ушул нерселердин бардыгын колдонушубуз керек эле. Эгер сиздер иштеп чыккандан кийин ушул правила благоустройствону жарандык коомдун өкүлдөрүнө, активисттерге, блогерлерге кайрыла турган болсоңуздар, ушул маалыматты Жалал Абад шаарынын тургундарынын бардыгына бүгүнкү күндө жеткириш керек болуп атат. Анткени ал жерде эмне жазылган? Штраф жазылган. Мусорканы туура эмес жерге таштай турган болсоң, штраф мынча сом жазылган. А бирок тилекке каршы
жазылган бул маалымат элдерге жетпей атат да. Элге жеткен мененчи мисалы ошол мусорду кандай атышат. Жана жаш балдардан берип коет мусорду. Бар төгүп кел дейт. Ал бою жетпейт жанагы немеге, яшикке. Бирактан эле таштап коюп кете берет да. Аны караган эч ким жок. Ошентип шаарыбыз булганып баратат да барган сайын. Жарандардын баягы активдүүлүгүн күчөтүүнүн үстүндө иштешибиз керек экен. Мына мэриянын өзүнүн сайты дагы бар. Электронный сайтындачы кайсы жер мусор болду, ошол жер кызарып турат. Даже көйгөй бар, ошону айтса да кызарып турат. Аткарганда ал жашылга айланып, ушу аткарды деп электр. Аны деле карабайбыз. Например, баягы жашы улуу адамдарчы баягы интернетте деле карашпайт. Баягы көнүп калганбы, баягы жазгысы келет, кагаз түрүндө эле да баягы ушул боюнча маалыматты ушу элдин үстүнөн ушундай да иштешибиз керек окшойт. Баягы мындай соц тармактарда азыр бирдекени уксак делечи, аткаруу бийлигинен, депутаттардан биринчи эле ойгону эле Facebook'тан угуп калабыз. Бүгүн ушундай болуп аткан турбайбы? Тиякта согуш же тиянын туулган күнү. Ушундайга көбүрөөк ушунун үстүнөн иштешибиз керек экен да. Баягы көбүрөөк электронный эменин үстүнөн билбейм, бул боюнча бир иш-чара уюштурабызбы же кандай? Мындайда Гүлмира Токтосунова. Канткенде биз ушу улгайган адамдарды дагы окутабызбы же ушунун үстүнөн иштешибиз керек. Гүлмира Токтосунова, мындайда азыр ислам айтып кеткендей, баардыгыбыз эле укугубузду билебиз да, мындай особенно мындай граждандар, шаарда жашоочулар укуктарыбызды билебиз, бирок милдетибизди билбейбиз да. Мен дагы өзүмдүн каналымда эми 5-6 подписчигим болсо дагы ошого басым кылам да, бул мусорду президент таша деген жок, же мэр таша деген жок. Сен ташап атасың. Жанагы үйүңүн алдындагы 5-6 даракка суу куюп кое бер, сенден эчтеке кетпейт. Өзүң эле ошонун көлөкөсүдө балдарың ошо ойнойт депчи. Анткени бир азыр маселе болду, идея прозвучала. Мисалы, эми жылга эле ого жанагы Жалал Абадта паланча жылдын мыктысы деп эле өткөзө беребиз, тиги өткөзөт, бул өткөзөт, кийин мэрия блогерлерди чакырып, жок блогер эмес, но ар кимди чакырып грамота берип. Биздин шаарда мен билишим боюнча бир какой-то тиктокерлерди, блогерлерди жанагы уюму бар да, за мир, Буниса деле билсе керек экен. Это там где-то миллиондой жанагысы бар да, подписчиктеричи. Ошолорду чакырып, ошолорго бир тыйын-пыйын жанагы кылып койгула, пусть тоже они вот освещают, айтып кетип атып эле өзүнүн тиктогу да айтып кетсин. Ушундай деп. Мен эми кээде айтам, паланча иштебей айтыптыр мындай. Сен кайрылдыңбы? Бул мэриядагылар, кеңештегилер, булар көзү ачыктар эмес. Сен проблеманы айтпасаң, алар билбейт. Мен көчөмдө мында болуп атат. Сен айттыңбы? Айт биринчи, кылбаса это уже другое дело. Мына улан мен билет. Мен мусорумду албаса канаттан бери, мэриядан бери жана кылам отдельный машина жөнөт. Потому что мен өзүм кызыктырмын, кийин ошол бирөөдөн талап кылаардан мурун өзүң кара дейм да. Ошол кыла аласыңбы, кылып койсоң, там государство төлөп берет дей тургандай кылбайчы. Ошол үчүн бир шаарыбызда бир 10-15 эле жанагы мындай подписчиктери көп, мына бирөөсү Марат отурат. Ошолорду чакырып чай берип коюп, мындай бирге иштейли деп жана кылып койсо, булар дагы бизге дагы көңүл бурат экен. Биз дагы шаарга жардам берели деген ой болобу деген да. Себеби сиз айткан сайтты мен жакында билдим. И то мага бирөө жөнөткөн үчүн төлө кабыл жөнөттү бирөө. Мен билбейт элем, что шаардын сайты бар экен. Азыр ошол сайт более менее жакшы эле иштеп баштады. Анткени бул сайттын жумуш алып баруусу боюнча дагы вопрос пайда болгон да. Бул сайт Юзофош организациясы тарабынан неме кылынган. Ошондо айтканында Юзофоштун баягы Салтанат деген координаторубуз бар болчу, ал мага чыгып атат. Сураныч кеңештин депутаттарына болобу же мэриянын сотрудниктерине болобу сураныч ошол сайттын жумуш алып баруусу боюнча алдыга жылдырып берсеңиздер жакшы болот эле. Жанагы нарында жакшы эле болуп атат.
бир ушул Жалал Абад. Ошо Жалал Абадты айтып атам, популярдык жанагы ресурстарда реклама кылгыла. Айкийин Гүлмира Токтосунова бул кеңешти жанагысы эмес, но аз кабыл жакшы иштеп атат. Скажем, да, это мэрияны информационный центр. Но пахтадан башка чукул проблемаларды дагы освещать кыла беребиз. Мэр мындай кылып койду, шаар мындай болду, базары нет, рахмат. Только колдойбуз. Но мындай карасаң эле машина чын мен ошол КТРден көрсөткөн, ушул кабыл айткан Жалал Абадта КТР көрсөткөн Кыргызстанда жашагым келет да, ол башка Кыргызстан окшойт дейм да. Демек, один жанагы маалымат боюнчачы эң самая проблема это домкомдор. Домкомдор по всему городу Жалал Абад. Бир дагы жакшы сабат образованный күйгөн неметкен бир домкомуңар жок. Эгерде ушул мо домкомуңуз укмуш, мону жыргатып бирди, мол округту сонун кылып кой деген домком болсо, мына мен чакырсаңар мен барып таанышып ошондон сабак алам да. Биздин домкомдорубуз эми мен мындайча караганда получается 25 лет здесь живу, да? 25 лет живу. Биздин домкомдорду биз качан тааныйбыз? Качан выбор башталганда? Ошондо гана тааныйбыз. Бирок ошол эле мезгилде жана атасынан калгандай немедей мамиле кылышат да, жанагы эч кимге бербей, атасынан калган иш, вроде бы там ничего нету, ни зарплаты, ничего. Азыр получается домкомдордун мисалы үчүн жумушу ошол эле, сиз айтмакчы. Азыр мисалы үчүн домкомдорго ким эмне? Жок, ошон жок, анан Жок, ошол боюнча маалымат айтып берейин, саламатсыздарбы? Жок, ошол домкомдорго жашынака инструмент кылып элдер менен через них иштесе болот. Азыр жана айтпадыбы, тиги КТР башка өлкө, биз башка өлкө, тиги Бишкекке барсаң деле домкомдордун ишине карап, алар деле по-моему зарплата албайт, же мэриядан алып, аны билиш керек. Алардын группалары бар, ал жерде бар жогу болот. Активно бар жоо жасалат, бирок бизде ошондуктан маалымат да жетпейт, ошо улуулгайган адамдарыбызга да маалымат жетпейт, и башка шаардын тургундарына маалымат жетпейт. Азыр Нургүлдүгө эле жооп берип койгум келип атат да. Мен жана да айтып атпаймынбы, баягы илгертен келаткан система да. Мисалы, ушул эле сайт боюнча айтканда, бардыгын топтоп алып, аткаруу бийлиги, управаларды, домкомдорду айткан, домкомдор жеткизбейт да. Значит, дагы деле жанагы сөзгө келип такалып атат да, Сталиндин сөзүнө, кадрга. Домком деле кадрда, управалар деле кадр. Управаларды алмаштыруу үчүн азыр алар конкурстан өтүп келиш керек. Нурматке конкурс көрдүңүзбү, кадр да. Ошон үчүн дагы бир жолу эме сунуш бу же билбейм эме чогулуштарды өткөрүп, булардын бардыгын алмаштырып, жакшы кадрларды алып келүү системасын беришибиз. Сизге мэриянын туура мынагы кондоминиум дегенчи, кондоминиум жок, мына управалар действительно иштешпейт атат. Туурабы? Мына как сиз таштанды, жок, сиз кайерде? Тазалык, тазалыктан келди да, мына тазалыктан келди. Тазалыкты айтыңызчы, шаар үчүн силер деле через управа, через ошолор аркылуу иштейсиздер, туурабы? А сиздердин ишчилериңер только акча гана чогултат, туурабы? А силер деле ошолорго жүктөп коесуңар, туурабы? А негизи өзү мына сиз азыр Нурмат эке сиз айтып атасыз да, домком келип алып, чык, мусор тазала деп айтты деп. Ал жерде көп кабат үйлөрдүн целый ТСЖ деген жогорку кеңеште бекитилген өзүнүн мынандай килтеген черно по белому жазылган мыйзамдары бар. Алар ар бириңерди чык дебей, эми биз пендебиз да, суббота воскресенье эс алгыбыз келет, конок келип калат, аны ошо маалдан кийин чык десе жаман көрөбүз да. Өзүнүн жанагы членский взнос дегенин чогултуш керек ал. Членский взнос дегени бар.
туурабы, для содержания дома деп өзүнүн бир финансовый эмелери бар. Ал тиги жогорку кеңештен ратификациядан өтүп келген тиги мыйзамдарын ишке ашырыш керек алар. Алар бир дагы ашырышпайт. Да, кондоминиум тууралуу туурабы? Алар иш кылышпайт да. Кылбай эле баягы эски система менен бол чык сиз айткандай баягы жиниңе тип кир жубайын десең, же салайын десең, аны түшүнбөй эле анан чык эле чык. Анан барып справка бер десең же башка. Азыркы түндүктөн ала алабыз. Ошентсе деле башка болсоң, анан кийин алар баягы жанагындай сөз менен айтканда анан кийин катыйт. Сен эмне десең эле сен субботникке чыкпай атасың. Анан сен мени укпай атасың деген таризге өтө алышкан да. Ошон үчүн менин сунушум негизи билбейм, маалымат баягы эмесин өрчүндөтүшүбүз керек дагы. Ушул боюнча эле иштей беришибиз керек да. Маалыматты соц тармактарынан Facebook окшон. Даже Facebook алып коет атпайбы? Фаланча акимди жамандасаң, сразу эле жетип окуп түшүнтөтпөй. Ошондой Жалал-Абадтын өзүнүн сайтын биз өрчүндөтүшүбүз керек. Тазалык алынбай атабы? Булар да карайт, ушулга киргинең, анткинең депчи. Азыр кагазды эч ким окубайт. Тактайчаларга илип коюшат да, эч ким окубайт аны. Ошол дамкомдор боюнча бул кварталдык комитеттердин төрагалары деп коет. Негизинен азыр маалымат болду, аларга айлык төлөнбөйт деп. Айлык төлөнөт. Бир кварталына 5000 сом. Эгер жакшы иштесе, аны управа башчылары чечет, өздөрү премия көрсөтүп берет. 10 миңге чейин алгангалардын мүмкүнчүлүгү бар. Анан дамкомдорду шайлоо боюнча кайсыл жерде дамком болсо, ошол жердин элдин көпчүлүк добушу менен шайланат дагы, протоколдоштурулуп, управанын бекитилип, приказ, паспорту берилип, кадимкидей бул мындай кызматкер да, чын айтканда. Ошондуктан дамкомду шайлоодо жоопкерчиликтүү барыш керек, ошол жерде эл. Барбыз негизинен. Анан айлык төлөнбөйт дегени, айлык төлөнөт аларга. Кадимкидей справкаларды алып койду да. Негизи азыр бизде система кандай болуп калды? Цифровизация. Түндүк системасына киргизилдиби? Эгер жарандар бардыгы түндүк системасын колдоно турган болсо, дамкомго барыштын деле кажети жок. Анткени сен справканы ошол жерде түндүк системасынан эле ала аласың. Обращение боло турган болсо, мектептер боюнча мен ошо билим берүү тармагында иштегенчи ошо мектептер боюнча айта кетейин дегем. Ошо мектептин билим берүү бул аябаганда көйгөйлүү проблема болуп турат да биздин ошо өлкөбүздөчү. Ошо биздин шаарда аябаганда ошо сиз айттыңыз, көптөгөн ушулар ошону кантип чечсе болот. Аны жок дегенде мектеп кура албасак да кошумча корпустар курулса, шаардын чет жакасынан келип окуган балдарды биз тыя албайбыз. Себеби алардын ата-энеси ошол базарга келип, базарга налог төлөп атат, шаардын ишканаларында иштеп атышат. Алар өздөрү менен сиз айтмакчы, кошо жетелеп келип, садикке берип, кошо жетелеп келип, ошо мектепте окутуп атышат да. Аларга биз келбе дей албайбыз. Себеби электрондуй каттоо деген болгон шаардын өзүнүн тургундары гана катталат деген. Анын деле эмесин таап алышты. Ошо биринчи участка бар мектепте. Ошол жерден участкадагылар катталышат. Андан кийин мисалы үчүн айыл жергесинен келип туруп шаарга учетко коет бирөөнүн үйүнө. Коюп туруп, анан ошол жерден катталып эле мектепте катталып окуп ачат. Андан башка айла деле жок. Андан башка проблема деле ошол эме болуп атат. Эң негизги маселе биздики билим берүү дагы өнүкпөй жаткандыгы бул миграция маселеси. Ушул маселелерди мен ошол жарандык коомго ошо көтөрүп чыгууну сунуштайт элем. Мектепте билим сапатын кантип көтөрөбүз? Ошол боюнча дагы ошол жарандык коомдун жардамы аябагандай керек болуп турат. Анан ошол мен өзүм шаардын четинде жашайм. Шаардын ичиндеги көйгөйлүү маселелерди гана ошо эл дагы жарандык коом дагы ошол шаардын ичиндеги көрүнүктүү жерлер гана көтөрүлөт экен да. Бул жерге жол курулбаду, бул жерге андай болду, мындай болбоду деп. Шаардын чет жакалары көмүскөдө калып кетти да. Эми айта берсе сөз көп. Ошондой шаардын чек жакаларына да ошо сиздерде активдүү активисттер чыкса жакшы болмок. Же ошол сиздерди эме кылып эме кылабызбы, кандай чай берип. Эми чыкпай жатпайбы андай? Көрсүн, ушул өздөрү биринчи ойлосун. Мен депутат, же президент, же министр эле виноват дегенден алысмын менчи. Билесиңер мени. Ошол көбү мага чыгат да, Нокенге келип кетиң, Барпуга келип кетиң, Кызыл Сеңгирге келип кетиң. Менин башка ишим жокпу? Майыл барып келейин, төлө бер мага, жол киреми, тамак ашымы жок, сен активистсиң.
активист кому-то, как и депутат, кому-то там что-то обязан деген жер жок, туурабы? Ошол эле чекеден өзүңөрдөн активист чыгарбайсыңарбы? Эми чыкпайса канча чыгарабыз? Ошо жергиликтүү бийлик дагы ошол чет жакаларга ана барбайт дагы да. Көрбөйт деле алар. Гүлмира Токтосуновдун айткандай, СССР малдагы аң сезим калып калганда биздечи бирөө кылып бериш керек депчи, бирөө кылып бериш керек. Мисалы үчүн мен только вот неге башка жерди чыгарбайсың? Потому что мен ал жакка баспаймын. Мен баскан жеримден көрдүм бу проблеманы, ошону чыгарып атам. Атайлы барбайм мен Кугартка же Спутникке барбайм. Жолум түшүп калды, тартып коем. Көрүп атам да. Ошол жерде жашагандар өздөрү тартып чыгара берсин. Жок дегенде. Ошону тартып туруп, ошо активистке жөнөтүп берсин, чыгарып койду. Жок, ошону айтып атам, Нурмат ака. 30 жыл өлдү, аң сезим калып калыптыр да. Жанагы сиздин сөзүңүзгө кандай ошону чечсек болот дегенчи, биз чет жактан алып келе албайбыз депчи. Просто приказ берип койгула. Чай даярдайт уже. Нормасы менен 25-тен ашыга албасын, ошондо мугалимдер будут. Биринчиден мен Исламбек мырзага чоң ыраазычылык билдирем. Абдан мындай жакшы башаты болду деп ойлойм. Бул шаардык көйгөйлөрдү мындай чогулуп чечүү аракети катарчы. Анткени биз дагы мына мисалы Бишкек шаарындагы көйгөйлөрдү 10 жылдан бери айтып келе жатабыз. Мисалы жанагы 9000 бактарыктарды биздин муниципалитет Польшадан сатып келиптир да. А биздин питомниктер бар. Алар болсо Ташкентке, Алматыга алып барышат экен ошол эле бактарыктарды. Ошол жерден сатып алышат. А биздикилер болсо 9000 сомдон бир даракты сатып алат. Ошондуктан кылмыш иши козголуп, ошол жанагы Зеленхоздун жетекчилери да жоопко тартылган. Бирок биздин медианын функциясы бир гана ошол көзөмөл жүргүзүү, жана мындай үрөөр эмес да. Чындыгында мындай кызматташуу аракетин жүргүзүү. Ошол максатта биз дагы бүт ошол шаарларды аралап, материалдарды чыгарып атабыз. Анткени мен терең ишенимде шаарды өнүктүрүү бир гана ошол кызматташуу аркылуу болушу мүмкүн. Медиа, НКО, НПО, жергиликтүү бийлик, муниципалитет өзү ошол биргеликте гана иштегенде кандайдыр бир жыйынтык чыгат деген менин терең ишеним бар да. Биздин практика ошол Бишкекте ошону көргөздү. Ошондуктан биз дагы ошол Бишкекте дагы шаардык талкууларды жүргүзөбүз. Бул жерде дагы Исламбек мырза сизге өтүнүч ошондой талкуулар кезек менен болуп жүрсүн. Балки мындай жалпы түрүндө эмес, эмкиде ошол бир теманы алып, ошону талкуулап, ошондон бир жыйынтык чыгарып, анан эмки темага өтүп эметсек, биз дагы медиа жактан кызматташууга дайындарбыз. Дагы бир жолу рахмат сиздерге дагы келип кеткениңизге. Чоң рахмат. Адил Турдуковичке рахмат, ыраазычылыгымды айткым келип турат. Сизге рахмат. Мен сыртта жана келгенде эле айттым. Бул жигитти мен телевизордон эле көрчүм эле, эми сиздин колуңузду кармап атам депчи. Ийгиликтер болсун ишиңизге. Мына биз эми бир жагынан сиз биздин шаарга келип, биздин көйгөйлөрүбүздү көтөрүп, ушундай бар экен дегениңизге биз эми уялып атабыз, бирок өзүбүз да көтөрсөк болот эле. Бирок негизи баягы ыраазычылык, ден соолукта болуң, үй бүлөңүз менен тынч болуң, тууган урук менен биздин шаарыбызга келип, көйгөйлөрдү көтөрүп, салым кошуп атканыңызга. Тынч болуң, рахмат. Көп келип туруңуз.